Assalamu alaikum. Farvat Mirza, iş ilgeri. Ha, rahmat, Allah razı olsun. Kartoşkanın tüşü mü? Kartoşkanın tüşü, Kudayağa şükür, yakışı. Kudayağa şükür, yakışı kartoşkanın tüşü. 30 somdan da otuz. Yakışı. Anda kardarlar, uca dayından sol ötken anda. Трудовые резервы Маман Органик. Мощная команда, а? Семья, мы и... Маман Органик, ты гелечеги. Мюбилео, жет адам на трот. Беш балам бар. Улу алам, ынтымак. 13-тен 14 жашка кетти. Андан кийинки балам Ислам 12-ге чыгат. Андан кийин эркектердин кичиси Дин Мухаммад 8-де. Андан кийин кызым, андан кийин дагы бир кызым бар, кичи кызым 3.5-да Айназик деп коюп жүрөт. А тиги бала инимдин баласы Актылек. Бир бала. Ошо балдар менен ушинтип мемлекеттенип өзүбүз кылып атабыз жумуштарын. Азыр киши жалдасаң күнүнө 1.5 000 төлөп атат. Жерге 4 киши жалдасаң, 4-5 киши жалдасаң 7 000 сом расход болуп атасың да. Анан тракторге бересиң, анан ташыган услугасына бересиң, ташыган машинеге. Ошону менен бир жерге эле 11-12 000 расход чыгып кетип атат да. Анан анча ошончо расход чыкканына жараша ушундай мээнет кылдык, бүт колго жасадык, отосун колго отодук, бүт жасадык, бирок баасы жакшы чыкпай атат да. Ушу органика менен белки химия менен өстүргөндүн менен органика кылып өстүргөндүн айырмасы болуш керек да негизи. Анан ошол экөөнүн баасы бирдей эле болуп атат да, базарда сентетилбейт. Базарда алып сатарлардын перекупщиктеринг айырма жок да. Сен органика кылып өстүрдүңбү, химия менен өстүрдүңбү, аларга айырмасы жок да. Ошон үчүн ушул органика менен химиянын айырмасы болсо деген ой тилектерибиз бар да. Ушундай өтүп турса, кардарлар болсо, биз дагы мындан көп ушу өстүргөнгө аракет кылат элек да, эгер кардарлар болуп алып тура турган болсочу. Деген ушу кичинекейимден жанымда жүрдү балдарымчы. Биздин үй бүлө башка деле киреше булагыбыз, кошумча иш кылбайбыз. Ушу дыйканчылык менен эле да. Келинчегибиз экөөбүз үйлөнгөнүбүзгө 15 жыл болду. Ошондон бери дыйканчылык. Башка иши анча мынча мал чарбабыз бар. Анан основной ушу дыйканчылык да. Валериан себебибиз, ушу картошка себебибиз, календула себебибиз. Основной иш кылган ишибиз ушул. Анан баягы постоянно балдарыбыз жанымызда жүрөт да. Кичинекейинен мындайынан жанымызда жүрөт, ушул жерлердин баарын иштетебиз анан. Ушу көндү да билет да, кайсыны кандай өстүрүш керек, картошканы кандай себиш керек, валерианды кандай отургузуш керек.